Yalayın enemin de yine şun diye bila bila puşunun cakşı olup geçse de gündö tündö namaz okun dua kılan balama. Gözümün ayvayı cakşı görmeydi. Birinin atası da uğruyup. Okudan ayvayı kınalam neyse cakşı otur albayım. Gövür aldap tele koştu. Jarım jılça uşun tüp tartıp getip. Organların birbirinin cavuşup. Sizek ol işte. Cakşı bulba kalam da öyle oğum. Önün neli bakırı bilap çıksa barbayım da. Mından da kişine ki azı da çoğayıp kaldı da kişine. Ben gözüm hiç sıravından almış. O skalöz imni kendili bu görüp bilip tür. Bilgizge çıkmayla kışıyıp getken de o. Dildi yürüyünüp şu buyursa. Artım cakşı olup kalsa. Pazvan üstüne kışıyıp kalırken. Bunun niye dağılsa iki öyle okumdu. Kışıyıp durattı. Саламын Солотой каналынын жалпы катталуучулары, буга чейинки кайрымдуу болуу долбоорубузда көптөгөн скалёз оорусу менен жабыркагандарды тартып келгенбиз. Бүгүн алардын бири 16 жаштагы Айпери жана апасы болмокчу. Анда эжеге сөз башынан болсун, дал ушул скалёз оорусунун келип чыгышы канча жаштан баштап башталдынын деги эле элде мындай түшүнүк жок да. Скалёз деген бул өзү эмне деп түшүнүшпөйт да. Ошол боюнча кененирээк маалымат берсеңиз. Бул ушул скалёз но позвоночник. Позвоночник кыйшайып бул переходный возраст болгочо чейин 13 жашына жакшы эле чоңоюп келген, жакшы эле чоңоюп, эч бир жери ооруган эмес, жакшынакай эле келген. Анан бул переходный возраст болгондо кененден врачтар айтат, травма алганбы же төрөттөн туура эмес төрөлүп калганбы дейт. Ошо билинбейт экен да, анан эле чоңоюп келип эле анан ушу эмеси позвоночник кыйшайып калат экен. Бул биз ошо 13 жашындагы, ошо 13 жашында беле ушунда бир эметип душтан чыкты. Душтан чыкса эле анан чоң кызым айтып калды, муну эмне даалысы эки өлөк мынтип кышыйып турат деп. Жана мен да карап туруп анан баягы кенедей балдардын даалысы жабышып калат го, ушундай го деп койгом да. Анан эле ошентип эле анан көңүлүбүз андан кийин эметип калды. Андан кийин эметпей эле анан кайра эле ушул кызым интернеттен карап туруп сразу элечи, анан эле мама айпуштуку скалёз экен дейди. Скалёз эмне экен деп анан мен да интернеттен карап эле ошондон эле ушинтип жанталашып эле врачтарга барып бияка келип, ушу Бишкекке келип, бияктан квартира снимать этип, бияктан жакшы карайт дегенден эле анан көрүп көрүнүп баштадык. Анан биринчи эле ушу эмеге бардык жана тетиги эмеде спортивная эмне деген поликлиника бар экен. Ошол жака барып, ошол жактан врачтарга көрүндүк. Алар болсо ой анча деле эмес, бул МФК менен гимнастика менен бассейн менен ушундай деп барып ушинтип көрүнүп жүрдүк. Андан болбой эле жакшы болбой эле анан ал жерде көрүп аткан врачыбыз кача баштады. Такыр эле мен тияка кетип калдым, мен бияка кетип калдым депчи. Анан муну караса кышып баштады. Жумабековго көрүндүк. Ошо Жумабеков да бизди токтотуп салды да, 18ге чыкмайынча операция кылбайм, бул бою токтош керек деп койгон да. Ал анан ал акчасын айткан. Анан биз ошондо 18ге чыкпай эле кышыйып кеткенде бардык ага. Аябай эле кышыйып баратат, 18ге чейин эмне болуп кетет деп барсак эле өзү эле кайра баштады. Мен жасай албайм, аябай эметип кетиптир, өтүшүп кетиптир, башка жака баргыла, чет мамлекетке чыккыла депчи. $3000 деген ал. Анан окуп анан мындай эмелерге да көрүндүк. Кыргызча дагы кастаправтарга да көрүндүк. Алар деле массаж жаса, кээде ойлоп кетем, ошолор бир катуу жасап коюп кышайып калдыбы деп катуу эметип ыйлап чыкчу баягы ушул жактан. Жөнүн эле бакырып ыйлап чыкчу, барбайм да. Мындан да кичинекей азыр да чоңоюп калды да кичине түшүнүп. Өзүн өзү дагы эмете албай жүрдү, принимать эте албай, такыр качып элге чыкпай. Такыр ушинтип кийинчерээк эле эметип калды. Кыздарга кошулуп эки жака барып же болбосо вообще ушул комнатадан чыкпай калганчы. Ушундай болуп анан эмеге барып психологдорго барып ушинтип жүрдүк. Аларга деле баарына тияка деле акча, бияка деле акча кете берет экен. Кызгандырганын баары акча азыр.
Ар күнүнө миң сом гимнастикалар деле күнүнө миң сом психологко бардык күнүнө миң сом ошентип атып да психолог токтотту муну кичине өзүн ачылтып это болезнь не ты виноват это болезнь деп атып ошол ушундай кызымдын башына ушундай биздин башыбызга ушундай эме болуп атат оор сыноо келип атат 2017 жылдан бери дал ушул оору менен алышып келесиздер э 5 жылдын жүзү болуп калды жеке анан негизи эле ушул врачтар эмне деди канча сом деди анткени көпчүлүгү эле ошо Турция сам мамлекетине барып сонун болуп жакшы болуп келе жатышат да аларга да барып көрдүңүзбү кабарлашып ошол анан биз бул Алинаны билсеңер керек ушул Алинанын ютубтан бир көрүп ушинтип ыйлап элге кайрылып атканынан көрүп эметкем андан кийин эле бирөөлөр айтып калды ушундай эмеден ютубка чыгыптыр бир кыз жакшы болуп келиптир депчи мен Алинаны көрүп эле акш менин кызым менин жаш менен тең экен менин кызыма окшош экен деп койдум да оорусу дагы депчи анан аңгыча эле ал ошо бир иштеген жеримен бирөө айткандан эле жан талашып эле ассам эле ушу Алина жакшынакай болуп жөнүн эле ыйладым ушинтип жакшы болсо болот турбайбы деп эле жан талашып Алинага чыктым Алинага чыксам таэжесине чыгыптырмын таэжеси анан мага бүт маалыматты айтып берди Турциядан барып дарыланып келдик анан ошол айтты жакында келет ошо профессор келет өзү келет көрүнгүлө депчи анан эмесин ошо күтүп эле жан талашып алып келген деп кызымды алып алып бардым ишип 7 дубандан бүт ушундай оорулар башка оорулар менен келиштир көрдүк профессор өзү көрдү көрүп эле анан айтты срочно операция деди срочно операция 18 000 барган келген жолуңар менен 20 000 болот деп ушинтип айтты анан эле азыр акчаң болсо азыр кел деди срочно жасабаса болбойт депчи анан бизде андай акча жок эле ушуга чейин эле акчабыз жок эле отурабыз мына андан бери эле 6 ай өтүп кетти $20,000 бизге аябай чоң акча кээ бир кишилерге $20,000 чоң акча болбосо керек бизге аябай эле чоң болуп атат өзү ушу иштеген мен ушу сиделка болуп иштейм баскан турган тамак ашкадан эле анан ушул кызым жылуу жумшак жакшы жерде жашасынчы ушу оорусуна жараша деп анан ушундай квартира снимать этип ушул жерде жашап туруп атабыз айылда турчук анан буга карап эле ушул жака бүт баарын жыйыштырып коюп эле келгенбиз ошол профессорлор ошентип срочно операция жасагыла деп эми тыйыныңар болсо прям эртең келгиле деп кеткен анан андан бери тыйыныбыз жок эле ушинтип отурабыз элге кайрылып элден мындай жан талашып далалат кылдык биз делечи тияк фондко барып тигиге буга деп эми кимисине айтып отурайын азыр көбү алдап деле коюшту жарым жылча ушинтип тартып кетип ооба жардам беребиз биз акча чогултуп беребиз дегендер деле кийин чалсам мен телефонумду жоготуп салдым эле сен ким элең дегендер да бар болду ушинтип кийин кызым эметип да калды мамам тарттырбагылачы мен көрүнгөн жерде жүрсөм керек киши деп тарттырып коюп көп эле ушу бардык барсак көп эле ооба деп коюп эле жок болуп кетет экен анан айперинин бир туугандарынын атасы тууралуу айтып берсеңизчи ушул каражаттын канча бөлүгүн чогултканга мүмкүнчүлүгүңүздөр бар айперинин атасы да ооруйт ал дагы оор жумушка бара албайт ал да грыжа аныкында операция деп турабыз операция болбосо жакшы боло албайт деп ошо охранада иштейт бир аз акча менен ага деле квартплата аркы беркиге бир туугандары жан талашып чет жака чыгып иштеп жүрүшөт эми анчалык акча чогулбайт экен мун россияда мурункудай деле болбой калды да азыр кыйын эле болуп атат аябай чогултуп бир жарымын чогултсак да жарымын чогулта албайт экенбиз да анан тем более ушу профессор ушу жакында эметти да ушу январга чейин келип жасаткыла 2 айда эме деп атат да жасаткыла деп ушул 1-2 айдын ичинде акчасын чогултуш керек болуп атат анан айпери өзүң жөнүндө айтып берсең мына ушул кайсы мектепте окуйсуң сабак учурунда болобу же болбосо кечине жатканда эмне кылып кыйнайт ошолор боюнча мен болсо №1 орто мектебинде окуйм окуудан аябай кыйналам негизи жакшы отура албайм окууга барганыма 30 мүнөттөй болот ага чейин кыйналып келип кыйналып барам ушу трудно аябай кечинде жатканда да жата албайм жакшы органдарым бири бири менен жабышып
Мындай жатып, тийинде жатып кыйналып ушун токтоймун. Негизи класстан өзү анча мындай жүгүртпөйт да жерлер. Ошого рахмат. Сабактарыңа барып келгенде, мисалы үчүн, бир күндө 6 саат окусаң, 6 китеп көтөрүп барышың керек. Анын деле 3-4кө барам деп чыгат да, сага оор көтөрүүгө болбойт. А ошого мүмкүнчүлүксүз берди беле мектептен. Ооба, эжелер болсо деген, макул китеп мындай эметпеле албай эле койсун деп айтыштым ага. Бардык мугалимдер билет, китепти көтөрбөй эле койсун деген. Ошо алар сурашат, мындай жакшы болосуңбу, качан операция болот деп сурашат. Алар мени кошулуп калдым ушу 16 жашымда, өзүм бир аз ачылып бир аз. Алар чогултса, мен да чыгышат. Ушуга жакшы рахмат аларга да. Баягы ушу сколиозду жаңы билгенде сенде мындай өзүңдө кыйналып, элге аралаша албай ушундай учурлар болдубу сенде да? Негизи өзүм мындай жакшы болбой калам деп ойлогом, жаман ойлогом. Бирок азыр ал ойлор бар кетти. Мен ушакча чогултсам ишенем, дарыланам депчи. Мынакей азыркы учурда эки балаңыз иштеп жүрөт экен эжанын. Негизи эле жашаган жериңиздер бул батир э. Айына канча төлөйсүздөр? Айына рахмат, ушу ээсине дагы аябай көтөрүп эмет аткандан эметет. Азыр ушу кызыма карап 20 деп ушинтип турат, азыр 20 эле берип тургула. Болбосо биз көтөрөбүз деп келген, анан айым ушу кызыма акча чогулта албай атсам, жакшы кылып алайын десем макул деп ушу рахмат, ушу үйдүн ээсине да 20 эле төлөп туруңуз деп кетти. Жаш бала эле. Анан ошо өткөндө айтып калдыңыз, профессорлор келгенде бир 40тан ашык бала барды депчи. Анан бирок Кыргызстанда байкап көрсөк, уламдан улам ушу сколиоз көбөйүп атат да. Буга эмне себеп болот да, же болбосо ата энелер кичинекей балдарды кичинекей деп эле баягы көзөмөлдөн өткөрбөй койгондуктанбы? Ушуну билбейм, профессорлордон деле сурасаң, ал убакта тез тез көрөт экен да, мындай жооп жок экен да, мынтип жооп берем билбейбиз, мынтип айткан жок эмне себептен депчи. Анан өзүм эле мындай уктум да, что или төрөттөн туура эмес төрөтүп алган болот, же болбосо ушу кеңедейинде бала жыгылган болот деп элечи. Анан эмне себептен, мен айтып атпайм, өзүм медсестрамын, анан ушу сколиоз эмне экенин деле көрүп билбептирмин, илгери болгон эмеспи, таң калам. Ушу азыр аябай көп экен, ооба, жети дубандан келди. Өзү баягы ушу көрүп, мама, менде сложныйлар бар турбайбы дагы, тобо ушуга да шүгүр. Профессор өзү деле айтты, жеңил эле болот, бир эле операция болот, 2-3 операцияга чыкпайсыңар го деп. Эми окончательно айтпайм, бирок эми ушуну предварительно ушундай болот деди да. Окончательно барганда келгендиңерди көрөбүз деп. Ошо 2+4 акчабыз эле болсо жөн эле, азыр кетип ушул кызымды жакшы болот эле. Дагы ушул көкүрөк күчүңүз негизи эле баланыкын башка салбасын дейт эч. Анан кызыңыздын кыялдары кандай, эмнелерди кыялданат көбүнчө? Эне баягы алыстан турса деле, жанында турса деле көп нерсенин баардыгын билет да, кыз айтпаса дагызычы, баласы айтпаса дагы көп нерсени түшүнөт. Бул өзү ошо китепти жакшы окуйт, китепти жакшы көрөт. Телефон аябай монтип, телефон эметпейт. Кичине тыйын болсо эле, мама, китеп алып бер, китеп алып бер, кымбатына карабай эле китеп алып окуганды жакшы көрөт. Анан чет мамлекеттерге барганды жакшы көрөт, ушундай мечтасы. Анан баягы ушу стюардесса болом деп, кенедейинен эле стюардесса болом, мен самолет менен учам деп ушулар кыялдан ушунча. Азыр деле таштабайт ал кыял. Мен жакшы болом, мен боюм узун, узун болом, мен дагы эле ушу окуйм эле деп эле турат. Ушул стюардессаны окуйм деп мен деле үмүттөтөм. Ооба, балам, ушун жакшы болосуң, буюрса баары жакшы болот, окуйсуң эле дейм. Өзүңүздөр апа, бул жетөөңүздө турасыздар, жетөөңүздө үйдү да мүмкүн сатыкка койдуңуздар, бул кандай алмаңыздар? Көрдүк, баягы сүйлөшүп байкаштырып көрдүк, бирок биздики анча тыйын болбойт экен. Эски үй, анан эчтеке мындай достоинстволору жок экен, мынтип ушундай өтүп кетет дегенчи. Анысы жок, тыйын болбойт экен дагы эле отуруп калдык. Ошо мынакей апере жогоруда апаң айтып калды, стюардесса болгусу келет депчи. Мүмкүн дал ушул оору башка түшкөндөн кийин ал нерсе өзгөрүлүп кеткен жокпу кыялдарың? Жок, жок, негизи өзгөрүлгөн жок. Мен бул аябай жакшы көргөн кыялым. Мен ушуга аябай жетким келет, стюардесса болгум келет, ушул өлкөлөрдү саяктагым келет. Тилди үйрөнүп, ушу буюрса, артым жакшы болуп калса ушинтип кетем деп ойлойм. Түтөрдесин.
Сиздерде сен жардам менен көп максаттарыма жетем деп билем. Ошо. Анан айкел ушул бул деген айтып калганым ички органдарым дагы ооруп кетет деп жаба. Тамак ичкенде, ашказан бар жерде ашказанга деле таасир этет да мынча. Ошончо мен ичпейм такыр. Айбай мындай тамак айбай көп деле жебейм. Бирок негизи айтты мен көзүм айбай жакшы көрбөйт да. 4 минус да биякчы. Анан эже айтты тиги ушу мындай сколиоздон болушу мүмкүн деп айтты да. Бардык көзүм мындай начарлап кеткен ушу сколиоз болуш экен деп айтты. Демек бул оору башка ооруга дагы зыян келет турбайбы? Көзү ошо эме да бул айбай мен сен азгыны телевизордон да көрө албайт таасир. Ошо биз очка алып антимитип жүргөндө баардык врачтар айтышты да ошо эмеден сколиоздон ушул аябай минус болуп ушинтип көрсөтөт деп. Азыр анан кийинки убакта кыйын эле болуп кыйналып атат. Азыр мурун анча эмечи эмес, азыр жата албай атам деп ушинтип атам. Ама карачы жата албай атам дажы депчи, кайсы заман жатарымды билбейм деп. Дары берем, укол саямбы десем жок, мама катуу эмет менинче сайбаңыз. Дары берем, дары ичейм. Бир топ кайра кайра барып эмне болдуң, жакшы болдуңбу деп атам. Анан уктайт ошо кийинки убакта ушинтип калды. Айланайын кыргыз элим, ушу менин кичинекей көкүрөк күчүгүм, кызым, айперме жардам берип койгула. Операциясына Турцияга чоң суммада акча керек болуп атат. Өзүбүздө ушундай тыйын болбой атат. Срочно операцияга алып келгиле деп айтканына уже профессордун айтканына жарым жыл болуп баратат. Кийинки убакта кызым өзү кыйналып уктай албай, мектепке да мурун тынч эле барчу эле бара албай, жарым жолдон кайра ыйлап келип атат. Жардам берип коюңуздар. Силер бул кызыма жардам берсеңер, ким жардам берсе ошо адамга Алла Таалам 6-7 эселеп кайра өзүнө кайтарсын жакшылыгын. Сураныч, кайдыгер карабай жардам берип койсоңор балама. Өзүбүздө болсо кана чак баламды алып алып операция кылдырып ошо операциядан жакшы болот экен. Көрүп атабыз балдарды, ошо жакшы болуп келген балдарды. Сураныч, эмне кылайын эне мындай эле ушинтип ыйлап ыйлап ушуну жакшы болуп кетсе деп күндө түндө намаз окуп дуа кылам балама. Айланайын Алла Таала дартын бердиң, эми дабасын бер, шифасын бер деп. Урматтуу кыргыз элим, мен ушул сколиоз оорумду жеңүүгө жардам бериңиздер. Мен башка балдардан кем калбайын, мен кең жүрөйүн, эркин адамдардан болоюн. Сураныч, мага ушул операцияма акча чогултууга жардам бериңиздер. Таш болбоңуздар.